Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары, амансыздарбы? Сиздер комментарийге көп жаздыңыздар эле, участок болсо Талас шаарынан тартып берсеңер деп. Мынакей, бүгүн Талас шаарынан сатыкка чыгып жаткан бир участокты тартып берем, аягына чейин көрүңүздөр. Дарегине көңүл буруңуздар, туугандар. Алымбекова көчөсү менен номер 8-мектеп менен түшүп келгенде эле, Чолпонбай көчөсүнө кайрылганда эле, сол жак бетте экинчи участок. Мынакей, ушул участок сатыкка чыгып жатат. Мен сиздерге жалпы аянттарын, фундаменттин размерлерин айтып берейин. Участоктун жалпы аянты 8 сотых, ал эми фундаменттин размери болсо 10го 11. Илгерки Союз убагында салынган бекем фундамент куюлган экен. Бийиктиги дагы абдан 1 метр, 1 метр, туугандар. 20-25 жылдан бери эч кандай үшөлөнбөй, эч кандай, караңыздар, ошол бойдон сакталган, мындайча айтканда, абдан бекем куюлган фундамент. Мындай фундамент куюш үчүн эле, туугандар, билесиздер, канча деген ого көп акча кетип калат, туугандар. Бул участок фундаменти менен даяр, оң жак капталы пескоблок менен тосулган жана төр жагы дагы пескоблок менен тосулган. Болгону бир капталы менен эле маңдай бетин тороп койсоңуздар болот. Маңдай бетиндеги заборго дагы фундаменти куюлуп калган. Баасына келсек, туугандар, 800 000 сом сурап жатат. Варианттар бар дейт, унааларга алмаштыруу. Төмөндөгү номерге чаласыздар. Инфраструктурасы боюнча дагы чоң Ленин трасса көчөсүнө жакын, мектеп жанында. Менимче, туугандар, бул участок сиздерге жагат деп ойлойм. Бул жакта эч кандай сырость жок, дренаждар казылып, бул жакта, мындайча айтканда, сырость маселеси, саз маселеси чечилген. Баасын дагы, менимче, абдан жөндүү айтып жатат, туугандар. Кимде ким участок издеп жүргөн болсо, келип көрүңүздөр же болбосо жакындарыңыздар участок издеп жүргөн болушу мүмкүн, аларга дагы видеону бөлүшүп койгула жана биздин каналга катталып, видеолорго лайк басып, колдоп коюңуздар. Кийинки чыгарышка чейин сак саламатта болуңуздар.